Өрчө Нурлан Насип 20-мартта сүйүктүүсү Асель Кадырбекованын колун сурап шакек салган. Андан соң эки тарап жолугуп, кайнене болочок келинине сөйкө тагып, ак жолугун салган. 25-апрелде эки жаш үйбүлөлүк турмушка кадам таштоонун алдында турушат. Таттуу түгөйлөрдүн кыз жигит катары сүйлөшүп келе жатканына 7 жыл болуптур. Артта калган 7 жыл тууралуу ырчылар бизге баяндап, эксклюзивдүү маек курду. Алгачкы таанышканыбыз ушу Бекбербиев байкенин концертинен таанышканбыз. Ал концертке Аселия да катышмак экен. Мен Аселияны ага чейин ушу шаарга келгенинде ушу бир телеканалда да алып баруучу болуп иштеген мындай көрчүмүн. Бирок көңүлдө эле бурчу эмес экенмин. Анан кийин ошо студияга барсам Асель жана Мажиттин карындашы Сайкал, кыз Сайкал деген. Ошол кичинекей кыз болчу 7 жыл мурун. Ошону жетелеп магазинге барып шоколад алып берип, ушундай суу алып берип, ошо менен келаттыр да. А мен көзүмө ушундай урунганына бир көрүп студияга кирип кеткем. Анан эми күткөн эмесмин, бул ага караганда мен жаңгырдап баштаганда элге деле жакшы эме болуп эле келем. Нурландын ырлары популярдуу болчу, бирок бети көп таанала элек болчу да. А мен телевиденияда иштегендиктен атымды эч ким билбесе дагы мына бетимди таанышты да. Анан ошентип студиядан кирип үн жаздырып, анда Канат Кадыржан байке менен иштейт. Канат байке бул экөөбүз чыксак Аселияда чыгып ошол жерден таанышып калганбыз Асель деп. Чынбы калып ошондо мага айткан, Нурлан, ырларыңыз аябай жагат, жакшы ырдайсыз тигүү дегенде мага аябай эме болгондо күтүүсүз жакшы нерсе болгон. Унутпайм деген чыгарма, жаным деген чыгарма. Эгер билсең жүрөгүмдү, неси сенден ырларым бар болчу. Обончу катары да билетилем, мына жакшы обон чыгарат деп угуп калгам, мына мага жакшы ыр керек болчу. Ишкыза мага өзүнө көрсө кийин өзүн айтсыз боюнча айтканына караганда мага өзүнө жакшы ыр жаздырыш үчүн аябай мени мактаптыр да. Анан мен аябай сүйүнүп эле ошентип кетип калганбыз. Анан Канат байке ошодон кийин телефондорун алышып Аселя менен мен жаңыдан гастролдоп баштаган ошондо Аселияны бир ай ошо биз менен гастрольго чыккан да. Анан башында мамилелерибиз эме болгондон кийин мамилелерибиз келишпей экөөбүз бири бирибизди жаткан жокпуз гастролдо. Экөөбүз бир ай жүрдүк, бир айдын ичинде менде 3-4 эле ырым бар болчу. Аселянын ырлары бар экен буга чейин. Ошондо гастроль кошулган, эми бул дос катары эле. Асель Касымова деген, анан Мери Шакулина, Аселя үчөөбүз, мен төртөөбүз гастрольдочу. Мен 3 кыз менен ошо гастрольдо жүрүп. Аселя эмнегедир тийишип ушинтип мага аябай жиңге тийишип жүрчү да. Анан мен аябай ошол кичинекейимде назик кызмын, а бул болсо мындай катуу колуман кармап койчу, ал мындай нерсени көрбөй билбеген мен үчүн аябай башкача көрүнчү да, анан аябай жаман көрүнчү. Ошентип жүрүп анан баягы бир айлык гастроль бүттү, шаарга келгенде көнүп калыпбыз да. Ошондо сен Аселде ошондой эле сезим бар беле, же тиги Асель Касымовага, Мэриге тийишкенде эле тийишип койчу беле? Жок, менде сезимдер бар окшойт да ошондо. Анан кийин мындай билбейм, мындай кандай десем, сезимдер башкача экен да. Ошондо ичимде жакшы жылуу сезимдер бар экен. Кийин шаарга келгенден кийин эле ушул жолуккум келип эле Аселия менен бул деле жолуккусу келчү окшойт. Негизи сөзсүз түрдө бир ай жүргөндөн кийин бири бириңе аябай көнүп калат экенсиң. Күндө мен жиниме тиет, анан мен бунун жинине тиет, ушинтип көнүшүп калганбыз. Анан эң негизгиси мындай абдан жөнөкөйлүгү жакты, мындай жакшы бала экенин билдим. Анан сөзсүз түрдө жолуккум келген болгондуктан жолуккан болушубуз керек. Биринчи жолугушубуз ошо Южный Воротада болгон. Ошол жерде 8-нчи микрорайондо жашачумун. 8-нчи микрорайондо ошол жака барып паркка барып келели деп. Биринчи ошол паркта гуляйт эткендерибиз эсинде. Чындыгында ал кезде, чындыгында мурун 7 жыл мурун ой жүгүртүүбүз да башка экен, жаш экенбиз. Ошондуктан мындай башкача сезимдер. Азыркы бир аз мындай ой топтолуп башкачабыз да. Ал кездерде баягы мындай
сонун эмиш кыз. Жаңы жолугушуп, албетте сөзсүз түрдө биринчи алгачкы сезимдер, жакшы сезимдер. Мен көп кечигип барган учурлар көп болгон. Ошо анткени мен тойлордо көп урдап, саат мынчада кино көрөбүз деп кездешкенден кийин мен чалчы бул күтчү, күтүп-күтүп саат 12 жакын болгондо уже чалсаң телефондорун албай ушун тарын толгон учурлар көп болчу. Негизи баарын түшүнүү менен аракет жасайм. Өзүм ушул кесипти билгендиктен Мурдаева тарын өрчүмүн жашты калдырып, телефонду албай койчумун, кечигип калса 1 саатка же жарым саатка да. Азыр болсо сөзсүз түрдө түшүнөм. Алам, койсун, азыр телефон сурасам. Эми чыгармачылыкта досторубуз бардыгы эле билчи. Просто баягы мага чындыгында баары бир болчу. Ошондо чыга алам. Мисалы үчүн ошон үчүн Аселя мындай бул нерсени мындай скрытый кылып сактайлы, элге эме боло бербейли, убакыт сааты келгенде айтабыз депчи. Ошонуп жүрүп-жүрүп убакыт сааты эми келип отурат. Кудай кааласа ошо баш кошолу деп турабыз. Кудай кааласа ошон үчүн мен мурунку интервьюларыбызда деле айтып келчү, ушул өзүбүздүн мындай түгөйүбүз мындай колун сурагандан кийин ушу көрөрмандарыбыз сиздерге айтабыз деген убадабыз бар болчу. Ошону сиздерге айтып отурабыз. Аселя жашыралы дечкенде сеники? Жок, эми жашыралы деген кандай десең? Кандай десем, кыз бала сөзсүз түрдө мындай көз тиет деп зырым жырымга ишенип эмеспизби? Ошон үчүн көп деле мындай Аллага ишенич керек. Айтпа, айтпаны чечкенбиз да, айтпоону чечкенбиз. Бирок мындай көбүнчө жаныбызда жүргөн эле адамдардан ушул сөздөр болуп элге жетти да. Кыз жигит болуп сүйлөшүү бул деле бир жумуш экен да. Мен ошону түшүнөм. Анткени кыз жигит болуп сүйлөшүп жүрүү үчүн жумушуңан сырткары кыз кишиге внимание керек. Ал менен кошо кино көрүш керек, парк көрүш керек. Ошону менен кошо бул нерсенин ырахаты бар, өзүң жан дүйнөң эс алат, мээң эс алат дегендей. Мен арада ушу жумушубуздан түшүнбөстүктөр көп болуп, андыктан баягы жаш болгондуктан мындай кызганыч сезимдер көп болуп ошодон эле кичине ортодо эме болгон. Бирок баары жакшы. Тарын ушул ортодо кыз жигит болгон кыз жигиттин ортосунда адамдар баары эле түшүнөт деп ойлойм. Анткени тарыныш, кызгануу бири бириңе болгон. Ошодон улам кайра огош бетер бири бириңе жакындоо пайда болот. Өтө сагынышып каласың дегендей. Эң негизгиси баардыгы жакшы. Ушунча жылдан бери келаткан экөөбүздүн мындай ынтымагыбызды, бири бирибизге болгон магнит дагы деле күч буюрса түбөлүк болот деп ишенем. Эмоционалдуумун, абдан эмоционалдуумун. Мактанасызбы? Ал эми Нурлан мындай мырза болгондуктан кийин мындай кандай десем ор басырыктуураак да. Анын ичине сактайт, а мен сыртыма чыгарам да. Ошондуктан экөөбүз бирдей эле болуш керек, бир гана мен сыртыма чыгарып алам, болбосо ичине сактап жүрө берем. Негизи экөөбүздөн эле ак көңүлбүз. Мен негизи ушундай болом, ичиме мындай бирөөгө кек сактай албайм. Катуу тарынсам деле бир нерсеге убакыттын өтүшү менен кайра мындай нерсени унутуп калам. Аселя деле ошондой. Көп сапаттарыбыз, окшоштук жактарыбыз көп. Мисалы үчүн жиниси келгенде дагы мындай бат эмоционалдуу бири бирибизге эме болуп кетет да. Ошондуктан эле тарыныш болушу мүмкүн кээде. А так баары жакшы эле. Аселдин бир өзүнүн бир мындай башкача бир магнити бар да. Мындай кыял жоругунда мен бир нерсеси арбап турат, тартып турат да. Мен үчүн көп эле баардык эле жагы тартып турат, өзүнүн эмеси бар. Мисалы үчүн кайра бир жака таштап кеткенден өзүмчө машина айдап кетип атып күлөм да, эстеп алып кайра жакшы көрүп кетем аябайчы. Ошондой жакшы бир сапаттары бар. Ар бир айым сезимтал болот да, баарын сезип турабыз. Мен көзүнөн, сүйлөгөн сөзүнөн, мындай эмесинен сезем да, жакшы көрөрүн мен. Ошон үчүн эки эсе жакшы көрөм.
ошол нерсени тартса керек, мени жакшы көргөнү. Азыр чындыгында көп биз Instagram'да отуруп, азыр Instagram деген аябай эме болуп кетпеди. Ошондуктан көп жакшы чоң эле эжелерден, мисалы үчүн мен кай жакка учпайын, жолдон да бир чоң эмелер батасын берип, ушу колдон келсе ушу чыгармачылыгыңар жөндөгө эме кылбагылачы, ушак кеп жаман болот деп ушундай сөздөрдү көп угат экенсиң да. Ошондон кийин өзүңдө мындай чочулап да калат экенсиң. Ошондуктан буюрса мындай скрытыйраак болуп, ошондуктан азыр эми баягы көпчүлүк жак эме кылып атат, ушул биздин маектерибиз буюрса будан кийин көп деле интервью бербей өзүбүздүн чыгармачылыгыбыз менен ырдап биздин клиптерибизди, ырларыбызды укса деп ойлойм. Өтө угармандардан, эмелерден суранат элек ушу жеке жашообузга чейин аралашып, көп жаман терс нерселерди жазбай, жакшы бакыт каалап койсо дегенде. Негизи Нурлан экөөбүз тең ачыкпыз, экөөбүз да бир нерсени сөз кылабыз. Интервьюлар берсе эле мен ашылып кете эле көп нерсени сүйлөп алма адатым бар. Ал эми биздин ата энебиз аябай сарсана болот экен да, мындай көз тийбейсиң деп, мындай бизге аябай мындай башкача сезим менен айтышат да, көп киргизбей келе сүрөт. Бирок биз болбой эле ичибиз ушунчалык сүйүнүчкө батпай кетип, эл менен бөлүшкүбүз келип кетет да. Эми буюрса менин оюмча баары жакшы болот деп ойлойбуз. Нурлан менин көпчүлүк ырларым Аселге арналган дейт. Мындан тышкары Аселдин аткаруусундагы ырлардын оондору Нурланга таандык экен. Чыгармачылыкта бирин бирин колдоп, жөлөк таяк болуп келген ырчылардын ортосундагы сүйүү, көпөлөгүм аттуу хит чыгарманын жаралышына түрткү болгон деп эскеришет түгөйлөр. Мен негизи оон жазып барат элем Аселяга. Сага айтайын деген чыгармаларым биринчи алгачкы дагы кыял, мисалы кыял бай, мисалы үчүн Роза гүлү деген ырлардын аранжировкаларын мен жазып бергем. Анткени бул ушундай съемкаларга даярданганда, шашылыш болгондо түнү менен үйдө олтуруп жазып берет элем. Эми чыгармачылыкты мындай айтканда чогуу эле мындай ырларды тандап, ушундай ыр жакшы жарашат деп Аселияга мындай стилдерди ашың керек деп көп акылдашып иштейт элек. Бул да мага ошондой жакшы, моундай ырлар сага ырдашың керек деп, эми бири бирибизге мындай жөлөк болуп ушундай да. Чыгармаларым баардыгы эле Аселияга арналат. Анткени эми ар бир адам өзүн жазган чыгармаларын сүйүктүүлөрүнө арнаса керек деп ойлойм. Ошондой эле көрөрмандарыма арналган ырларым баардыгына эле арналган. Мисалы үчүн эми баягы мен жанагы Көпөлөгүм деген чыгармамды точно билем, ушул Аселия экөөбүз ушу телефондо сүйлөшүп отуруп эле үйдө мен аранжировка жазып отуруп, пианинодо отуруп ушундай мен сени сүйөмүн деген ушундай кайрыктар келип, бул телефондон жакшы экен тигүү депчи, баалап аным, ушундай сыяктуу сөздөр менен эркелетип атып эле ушундай жаралып калган чыгарма да. Чыгармачылыктын аркасы менен ырчылар чогуу чет өлкөлөргө чыгып, эс алып келүүгө жетишти. Асел саякаттоону жакшы көргөндүктөн мындай өлкөгө барсак деп кеп учугун чыгарып койчу. Мен ага айтпай эле сюрприз болсун деп баарын уюштуруп койчумун дейт Нурлан. Аселия ушундай чет мамлекеттерди, ушундай эмелер жакшы көрөт, ошондуктан мындай чыгып келсек деп көп концерттерге чыкканыбыз. Биринчи Кореяга бардык, ошол жакта Кореяга барганыбызда сонун тозолушкан кыргыз эмелер, бир туугандарыбыз ушул күнгө чейин жакшы сурап турушат десем болот. Андан кийин Турцияга бардык, Турцияда да сонун мекендештерибиз менен жүрүп жакшы күндөр өткөн. Андан кийин Дубайга барып келдик, ал жакта дагы ушул чыгармачылыктын арты менен көптөгөн жерлерге барып келдик. Ошол Баткенге барып келдик. Негизи Нурлан ушинтип сюрприз кылганды жакшы көрөт. Көбүнчө мындай сюрприз кылып эле айтчумун. Мен айтам да, ушундай кылсак сонун болот деп эле учун чыгарып коем. Анан бул өзү ушу мага менин көңүлүмдү көтөрүш үчүн деп ушинтип сюрприз кылат. Они специально разыгрывают его, что ли? Холчавлар! Молодец, Нурлан! Красавчик!
А поцелуй? Да, поцелуй. Жеке жашоодо эки нерсе бар, мисалы үчүн өзүң кесибиңде анан өзүң жубайың тандоодо жакшы жети өлчөп бир кес деген жакшы сөз бар. Ошондуктан эң негизги мен жүрөк менен да кеңештим, ата-энем менен дагы кеңештим. Бардыгы мага жакшы эмелерин айтышты. Бар жакшы көрөт. Ата-энем, бир туугандарым дагы буюрса, Аселия дагы аларды жакшы көрөт. Жакшы көрөсүңбү? Эми багы аттанып атканда чындыгында башкача толкундагы сезимдер болот экен да. Ошо сиз айтып атпайсызбы, сөөкө салуу дегенде ушундай кетип атсам, ушу досторума эч кимге айтпай, ушу Аселия баягы айтканда тууган күнүмдү өткөрүп, ушундай кылып өтсө деп эме кылдан сүйлөшүп, анан кийин эртең менен тургандан кийин бүгүн мен үчүн бир башкача күн болот деп өзүмө жыйынтык чыгарып анан апама олтуруп айттым. Ушундай бүгүн ушундай келин балаңызга ушундай колун сурайын деп атам тигүү десем, жакшы батасын берип апам үйдөн эме кылды. Анан өзүм гүлдөр заказ кылып, анан кимге эме кылармы, өзүң жалгыз кыйналып калат экенсиң. Бир жакшы эме Улук деген досум чакырып алып, экөөбүз барганда ушундай толкундан сезимдер болду албетте. Бул да күтпөптүр. Бардыгы ошол мүнөттөр башкача мүнөттөр. Чынын айтсам ал нерсени сезген эмесмин. Эмне дегенде туулган күн 19 болчу, бирок заказ менен башка жака кетип калып, ал жактан чарчап уктап эле, даже досторум чакырганды да унутуп калыптырмын да. Анан ошол күнү 2 саат 3 саат калганда жакын инсан телефонун албайт. Ошол күнү бул Кумтөргө заказ менен концертке кеткен. Анан баардыгын даярдык коебуз да, гүлдөрдү да заказ берип, мен унутуп калдым. Анан Улук экөөбүз кайра кайра чабабыз, Аселия уктап калыптыр да. Бүгүн ушу болбой калабы? Өзүсүн сөзүбүз барбы? Бүгүн атылып кетебизби же үйүнө алып барып эле берсекпи дегенде ойлор келди. Анан бир аздан кийин Улук алды деди. Анан кийин өзүбүзгө келдик. Чында күткөн эмесмин, шашып ушул эле барып отуруп калдык. Анан Нурлан жок, кеч калып келди. Саат 7:00 чогулганбыз. Нурлан 9:00 келди. Эмне болду деп коем, концерт тойлор менен жүрсө керек деп эле отурганбыз. Баарыбыз сүйлөшүп, кыздар айтып аткан, что-то он этот готовит депчи. Аны жок деп койгонмун. Анан карасам эле чоң гүл менен келди. Баарыбыз өзү аябай толкунданды, колдору титиреп. Мен да аябай мындай, баары бир айым үчүн бул нерсе абдан өзгөчө экен. Мындай жүрөгүм башкача болду да. Турмуш жолуна бирге аттанып жаткан түгөйлөр 4-майда Бишкекте той концертине даярдык көрүп жаткан чагы. Концерт Үлпөт тойдо колдонулуучу айрым салт санаалар жана өзгөчө шоу программа менен коштолот. Концертке келген күйөрмандарыбызга таттууларды таркатып, жакшылыгыбызды ооз тийгизели деп чечтик, дейт ырчылар.